Анжелика болочок күйөөсү менен 2 ай жойдобу. Ырчы Анжелика жүрөгүнүн ээсин тапканын жарыялап, бирок толук маалымат бербегенинен улам ар кандай божомолдор жарала баштаган. Кызыгы, ал жигити менен чогуу түшкөн сүрөтүн Инстаграм баракчасына жарыялап, берегидей билдирүүсүн жазып, бирок кайра өчүрүп салды. Мындай көрүнүштөн улам кайрадан шек саноолорго өзү жол чаап жатпайбы? Суроолор жаралууда, а жообун ар ким өз алдынча чечмелеп алса керек. Болору болуп, боёсу кангандан кийин ачык эле маалымат бербейт беле же мунусунда кайсы бир убакытка чейин жигит катары кармап жүрүп, сырдуу маанайда жарнамалап, анан пайдаланып туруп ыргытабы? Балким, чындап эле бойдок жүрбөй, өмүрлүк жар кылгысы келдиби? Токойчу бар бала сүйкүмдүү дегендей, капчыгы калың болсо, башкасына көз жумуп коебу? Негизи Анжелика шоу дүйнөсүндөгү бүйүр кызыткан айым болуп аткандан кийин, чын эле жеке турмушун хайпка айлантып, бул жагынан да упай алгысы келгени байкалат. Атайын имиш, ушактарды чыгаруу менен жашап, ошондон кайф аларын иш жүзүндө көрсөткөн ушулбу? Маалымат булагы: Аргумент.kg. Урмат Усенов жубайы Неляга: «Мендейди чаап алган кыйын эле кыз экенсиң». Шоу бизнестин үлгүлүү түгөйлөрү, таланттуу ырчы, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун кеңешчиси Урмат Усеновдун жубайы, ажарлуу ырчы Нелянын туулган күнү болду. Ырчынын өздүк майрамында жолдошу куттуктап, жүрөк элжиреткен сөздөрдү жазды. «Акырын кыймылдап алдыга баратабыз. Алла Таалама шүгүр, сени себепчи кылып, пешенебизге эки перзент берип, кубанычка ороду. Бирге баскан бир таман жолубузда ар кандай күндөрдү кечирип келебиз. Арасында жакшысы болсо ашырып, жаманы болсо унутуп, жанымда болгонуңа ыраазымын. Элге окшоп эселеп деле эркелетип жиберген жерим жок. Ашырып алаканга салдым деп да айта албайм. Бирок бир нерсени так айта алам: сага болгон ниетим түз, тилегим ак, үмүтүм зор, сезимим күч. Алла Таалам аманат кылган сени кандай гана коркунуч болбосун коргоп алганга кудуретим жетет. Өмүрдү бирге сүрүп, балдарды бактысын чогуу татып, тең карып, ак баскан самайымдан сылап, бырыш тарткан колумдан таяп, тамашага салып, небере тынжытаганыбызды тилек кылып жашап келем. Мага чыдаган, анан мендейди чаап алган кыйын эле кыз экенсиң. Сени менен дагы бир сонун жыл өттү. Эми эмки жылды дагы жакшы үмүттөр менен күтөм. Эч кабатыр болбо, биз сени абдан жакшы көрөбүз». Бул куттуктоо коомчулуктун үй бүлөгө болгон сый урматын арттырып, эл көзүндө жүргөн мыкты жубайлар экенин тастыктады деп, Калыс Медиа жазып чыккан. Маалымат булагы: Аргумент.kg.